Söyle maaş kalan. Таң яхшы болсун, урматтуу радио тыңдоочулар. Дагыстан радионун укмук редакциясы өзүнүн беришин баштады. Эфирде жаңылыктар деген баялык программа. Микрофондун алдында редактор Нифиба Матова, режиссер Аида Хасанова. Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов региондо иштеген баялык куралдардын баш редакторлору менен жолуккан. Жолугуунун асыл темасы Дагыстан Республиканын халк жыйынына республиканын жолбашчысы эткен чакырууга багышланган. Рамазан Абдулатипов жолугууда эскерген ийимик республикада бар кемчиликтерге ва жолугуган четимдиктерге да карамайлы дагыстандык халк ахлы, тухум, ватан, курдаш, муалим деген аслу байлыкларын саклама бажарган. Шогар байлаулу болуп, биз өз-өзүбүздү сакталганбыз. Эгерде алүдө өзүңүздү ана тилиңизде сөйлөмөйсөңүз, шо сиздин башлапкы курчугуз жок экенин, ва сиз өзүңүздү 10%ке тас эткениңизди аңлата. Биз республиканын көбүсү райондорундагы больницаларга, школага ва өзге курумдарга курулдар менен таамин этип, акча жактан көп көмөк береткенбиз. Шулайлыкта муниципалдык курумдардын башчыларынын 85% алышынган. Шо буса, кичи иш түгүл. Муниципалитеттердин башчылары экономиканы, билим берүүнү маселелери менен биринчилей машгул. Ондан айрı да маданияттын тармагына көрмөтлү алышынуулар болгон. Адамдардын аралыклары алышынган. Көп маселелер чечилген ва көбүсүн халде чечмеге керек деп эскерген Абдулатипов. Республиканын башчысы жолугууда сирүүлөрдү көчүүнүн маселесин көтөргөн. Сирүүлөрдү көчүүн жаңыртмак үчүн акча көрсөтмө керек экенин айткан. Биз арттагы өткөн жылдын ичинде Маашкала, Каспийск, Кызылурт шаарларына ва Кызылурт районуна бир жолукка келтиргенбиз. Буйнак шаарда көп чечилмеген маселелер бар. Шаарды жаңыртмага керек. Буйнак шаарды жаңыртмак үчүн көмөк этмеге мен Саулай республиканы чакыраман деп эскерген Абдулатипов. Соңуна республиканын башчысы билдирген ийимик, райондорда ва шаарларда коррупция каршы иш көрөгөн посттор ачылажак. Шо заман ватандаштар, послага, коррупцияга байлауу өзүн арзаларын тапшырмага болажак. Шо барда чакыруулага коррупцияга каршы иш жүрүтөгөн комиссия каражак. Жолугууну барышында яш өлүм политиканын маселелери көтөрүлгөн. Журналдарды, газеттерди, шаардагы курулуштардын маселелерине да каралган. Жолугууда дагы да көп маселелерге тергөө берилген. Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов республиканын муниципалитеттеринин жолбашчылары менен жолуккан. Абдулатипов Хив районунун башчысы Бейдулах Мирзоев менен жолугууну барышында эскерген ийимик 2015 жылда районунун бюджетине 49.9 миллион манаттын кадарына налог ва налогко келмеген акчалар тапшырылган. Шо буса, токташтырылган акчалар менен теңдештиргенде 121%ке тең. Дагыстан Республиканын өсүүнүн асыл проекттерин жашоого чыгарууну өлчөгүнө райондордон чыккан инвесторлордун акчаларына көмөктүгү болгон школаны, сүт иштетеген уулуу заводуну ва техник курулушу башланган. Ва конак үйүнү курулушу башланажак деп көз алгатылган. Муниципалитетте үстүнлүктү ял алуубау оңарылган. Музеи ва адатлы маданият центри халкка пайдаландырууга берилген. Жолугууда Хив районунун көп маселелерине тергөө берилген. Абдулатипов Тилярата районунун башчысы Раджап Раджапов менен өткөрүлгөн жолугуунун барышында кеткен жылда токтоштурулган пландан эсе налогдор жыюу 130%ке жашоого чыккан деп эскерген. Шо буса 46.3 миллион манатка тең экенин аңлата. Рамазан Абдулатипов районунун налогдор базасын арттырмак ва ишчи жерлердин саноун көбөйтмөк үчүн кичи ва орто бизнесин өстүрмөгө керек деп эскерген. Раджап Раджабов өз кезегинде эскерген ийимик районуна 134 производство кооператив иштейт. Жолугууда республиканын Баба Юрт ва Ногай районуна бар маселелерге да тергөө берилген. Жолугууларда Дагыстан Республиканын өкмөтүнүн председателинин заместителери Раюдин Юсуфов ва Билал Амаров,
Кыбла Атау территория округлардагы Дагыстан Республиканы башчысыны толу ихтиярлуу вакиллери Али Хазбулатов ва Маамматажи Зайнулабитов шолай да өзге хас вакиллер ортакчылык эткен. Яңылыклар деген баялык программаны узатабыз. Дагыстан Республиканы Укуматынын председатели Абдусамат Хамитов Темиргазык Кавказынын иш жерине карайган Россия Федерациясынын министринин асаатчысы Ризван Кази Махамматов булан бирге Уйташ деген инвестиция майданына болган. Олар инвесторлорунун вакилдери булан бирге инвестиция майданынын территориясына жерлешкен тармактарга караган. Курулуш малланы заводу деген ачык акционер жамиятынын генеральный директору ва куруучусу Баган Исаевдин сөздөрүнө көрө, барда иш өз заманына жашоого чыгып үстүлү болсо, жылдын акыры болгонча 4 линияны ишке пайдалантырууга бермеге имкандык бар. Шулай линияларнын арасына керамика кирпич, газ бетон блоктар чыгарган, шулай да курулуш, кошулча жана киреч азырлаган бөлүктөр кире. Идара тийиштүү күйдө иш башласа, 280 адамга иш жерлер жаратылажак. Шу заман жаңы республика бюджетке бир жылдын ичинде 116 120 миллион манатка тең налог акчалар тапшыражак. Соң наёб башчылар Хажиевне атындагы заводну жаңыртуу ва кеңештирүү акында да сөз жүрткөн. Идаранын директору Абдувахап Папалашев эскергени эмек, завод өз күчү менен 2022 жылга идаранын маш каладан тышка көчүрүүнү ва заводну кеңештирүү программасын тамамламага көз алга туткан. Шо проектке көрө көрсөтүлгөн умум территория 7.3 гектарга тең. Проектни жашоого чыгарууну өлчөгүнө 570 ишчи жер жаратма көз алгатылган. Бу жылдын ноябрь айына биз темир иритеген цехни ишин башташакбыз, деп эскерген Папалашев. Дагыстан Патшалык Юрт Хозяйства университетте университет курулгалы 25 жыл битегенликке байлалуу шарт чара өткөрүлгөн. Чаранын барышында Дагыстан Республиканын Укуматынын председателинин биринчи заместили Анатолий Карибов, Дагыстан Республиканын Укуматынын председателинин заместили, Дагыстан Республиканын экономика ва территория өсүү министри Раюдин Юсуфов, Дагыстан Республиканын башчысынын насаатчысы Динга Халитов, Машкалан башчысы Муса Мусаев, Дагыстандын алдыңгы президенти Мухалиев, шолай да республиканын министрлерин ва ведомстволарынын жолбашчылары, ор окуу ожонун колдоочулары ва студенттери ортакчылык эткен. Анатолий Карипов Дагыстандын башчысынын атынан университеттин дарс берүүчүлөрүн ва студенттерин ак жүрөктөн куттуктаган. Дагыстандын укуматынын урматтуу грамоталары менен университеттин ректору Яхия Бучаевди дарс берүүчүлөрүн сабаттаган. Университеттин курчусун салган Хамит Бучаевге финанс министрлигинин вакилине Алимлиге сөз берген. Олар университет курулгалы жетишкен үстүнлүктөр менен онуна иштеген дарс берүүчүлөрүн юбилейи менен куттуктаган, аларга келечекте үстүнлүктөр жараган. Дагыстандын юрт хозяйства касыпчылар азырлоодо көрмөктүү жер туттаган бул университеттин өзүнүн касты, аракети күчү менен көп улуу чечимдерден, кыйылуулардан өтүп 1991 жылда академик Хамит Ахматович Бучаев ачкан. Шо кыйылуу заманда көплөр памылуу, аракетчи, бажарылуу адамдын касты умуттары жашоого чыгар деп бирөө инанбай болгон. Тек арадан 25 жыл кеткен. Муна хали биз көрөбүз. Хамит Ахматович өзүнү ва иш жолдошторунун берекетли касты, аракети менен шу замандын ичинде университеттен 23 000 касыпчу өр билим алып чыккан. Бул сааткы убактыда университеттин 16 бинасы бар. Шолардан 8'i 6 кабатлы биналар, 1400 адамга общежитие, 6 спорт залы, 4 клубу, 3 столовая бар. 350 адамга дагы да общежитие ва Саула Темиргазык Кавказда да жок жаңы улуу спорт комплекс курулуп тура. Халиги мультимедиа алаклар менен толумлашкан 202 аудитория, компьютерлер менен интерактив доскалар менен жасандырылган 53 компьютер класслар иш көрө. 1000 дарс берүүчү иштей. Демек, көңүлсүздөр айтканга тыңлап, Хамит Ахматович бул кыялларын жашоого чыгармай койган болса, бул байлык, билим алмас сүйгөнлөр үчүн улуу никмат сап этилген бул университет ачылмай иш көрмөй калажак эле. Бул пикирини хали оңго алмада тартынасан. Биздин миллет де, дагыстанлар да өзү менен өктөм болгон Хамит Бучаевге ва анын коллективине саулук ва халк үчүн пайдалуу ишине өрүлүктөр жарайбыз.
Дагыстан Республиканы яш өрүмдөн иштерине караган министрлигинин пресс кулугунан билдирген ЭИМИК Дагыстандагы шаарлыктын театрынын бинасына жайыл шаарленүүгө иштеме башталган адабиятчыларынын Лира деген клубу иш башлаган. Ошол клуб Дагыстан Республиканын башчысы Рамазан Абдулатиповдун буйругуна көрө шаарлыктын театры деген курумуну ва Дагыстан Республиканы Жазуучуларынын союзунун көмөктүгү менен Дагыстан Республиканы яш өрүм иштерине караган ва Дагыстан Республиканы маданият министрлигинин ведомствосуна бирге иш көрүүнүн часына курулган. Дагыстандын яш өрүм иштерине караган министрдин заместили Анна Безрукова эскерген эмик, Лера деген клубну куруууну асуу мурады, республиканы яратуучу ва памылуу яш өрүмдөрүн бирлик маданиятка куршау, бирлештирүү, шулай да пайдалуу болар эмик ва рух кайдада катнашмак үчүн шарттар яратмак, клубну ар члени яратуучулук имкандыктарын көрсөтмө көмөк этмек ва ар ирисинин памусунун өсүүнө таасир этип уланы аян этмек санала. Бул адабияттын дүйнөсүнө биринчи абаттарын этеги ва ор чебер сөзүн сүйгөн баарда жайыл адамдар Лира деген клубунун челлери болмага була. Клубунун челлери Дагыстандын халык шаары Маамат Ахматовду жайыл шаарлер ва язма башлаганлар үчүн өткөрүлгөн ачык шаарлык семинарынын тыңлоочулары болмага да була. Шулай семинарлар айда 2 керен өткөрүлө. Семинарлардын асуу масааларынын бириси семинарга тыңлайганларны лаап жакшы асарларынан курулган адабият жыйыны чыгармак санала. Клубунун курумчулары Дагыстандын ва Россиянын белгилүү шаарлери ва жазуучулары менен клубунун челлерин жолуктурмага, республиканы ва өлкөнүн адабият бирлешүүлөрү, студиялары менен актив кайдада бирге иш көрмөгү керек. Клубунун ишинин лаапта асуу масааларынын бириси Лира деген клубунун сайтын яратмак санала. Ушул сайтта клубунун иши ва клубунун челлерин туучулуу хакында баялык болочок. Шулай клубну куруу курумчар Олешан Күйдө республиканын маданият боштугун бетлештирмеге, кеңлештирмеге көмөк этежек. Шулай да Дагыстандын ва дагыстанлардын абурун көтөрөжөк. Лира деген яратуучу клубнун биринчи кеңеши февраль айынын 12-синде өткөрүлгөн. Дагыстан Республиканы промышленный суа сатып алуу министрлигинин пресс кулугунан билдирген эмик, Дагыстанны мал болдуруучулары Милли мактаулук, национальная слава деген 35-чи халкара выставкада ва бүтүн Россия марка 3-чү миниюзиллык 21-чи асурнун Сандиянын белгиси Всероссийская марка 3-е тысячелетие знак качества 21 века деген конкурста ортакчылык этмек үчүн чакырыла. Выставка Москвадагы ВДНХ-нын 69 номерли павильонуна буюлну январь айынан башлап июнь айга эле узатылажак. Ушул чара Россиянын лапта жакшы малларын, улутарын ва технологияларын өстүрүүдүн милли программасынын өлчөмүнө өткөрүлдү. Конкурсун ва выставканын асуу масаласы башка патшалыктардан келген малны ордун тутаган малларны стратегия масаласын чечүү санала. Саньянын белгиси деген программаны өткөрүүнү саулай убактысында Россиянын ва Харлысы патшалыктарынын бирлигини өлкөлөрүнүн идаралары арага салынган 14 000 артык түрлүү маллар, кулуктар ва технологиялар шоо белгиге хас деп токтоштурулган. Конкурсун натыйжаларына көрө лауреаттар болгонларга 21-чи асырмы Саньянын белгиси деген ат берилежек. Шуну булан, бүгүнкү яңылыктарга көрсөтүлгөн заман бите.